Урматтуу кыргыз эли, сиздерге ушу кайрылып отурганыбыздын себеби, ушу өмүрлүк жолдошум 15 жылдан бери гепатит болуп ооруп, циррозго айланып кетти. Врачтардын сунушу боюнча Индияга барып, боор алмаштырып келгенге сунуштап жатышат. Ага аябай көп акча каражаты керек болот экен, 35 000 доллар деп атышат. Андай каражат бизде жоктугунан ушу сиздерге кайрылып отурабыз. Бул аябай жаман дарт экен, эч кимдин башына мындай дартты салбасын. Өзүбүздүн ушу төрт балабыз бар, балдарыбыз мектеп курагында болгондуктан, ишке жарай элек, өздөрүнчө акча таап иштегенге али жашыраак болуп жатат. Ошондуктан ушу сиздерге аргасыздан кайрылып отурабыз, колуңардан келишинче аздыр көптүр жардам берип коюшуңуздарды суранабыз, өтүнүп суранабыз. Колуңуздардан келишинче жардам берип койсоңуздар, жакшы болот эле. Урматтуу мекендештер, кыргыз элибиз, айкөл эл, көп түкүрсө көл болот дегендей, жардам берип койсоңор. Ушинтип ооруп жүрөм. Акыркы 7-8 жылдан бери циррозго айланып, кыйналып жүрөм. Азыр докторлорго көрүнүп, анализдерди тапшырдым, бүт баары. Азыр акыркы жыйынтыктар начар болуп, больницалар кабыл албай атат. Боорду пересадка кылыш керек Индияга барып деп жыйынтык чыгарышты. Ошого байланыштуу кыргыз элибизге кайрылып отурабыз. Ал жака көп суммадагы акча каражаты керектигинен кайрылып жатабыз. Бизде анчалык акча каражат жок, жөнөкөй гана адамбыз, дыйкан үй бүлөдөндөбүз. Силерден суранып кетебиз, алыс жакында жүргөн мекендештер, баарыңар соопчулук иш кылам деген эр азаматтар, эже карындаштар болсо, жардам колун сунуп, көңүл бөлүп койсоңор сураныч. Аллах баарыңардан ыраазы болсун. Эч кимдин башына мындай дарт салбасын.